Саламатсыздарбы! Эгерде «Ачык акыйкат» каналында биринчи жолу болсоңуз, каналга катталып, «Мага жакты» деген белгини басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Чымындай жанды чыркыраткан чындык биз менен. Адахан Кимсанбаевич сөз сурады, сөз сизге беребиз. Рахмат. Урматтуу кесиптештер, касиеттүү Кыргызстандын калкы, мен 5 айдан бери биринчи жолу ушу микрофонго чыгып атам, ушу трибунага. Тилекке каршы, биздин Кыргызстанда соңку мезгилдерде аябай ушундай бир модага айланып калды: погон таккандар келип алып эле кыйкырып сүйлөгөн болсо, ошолордуку туура. Ошондуктан биз баардык тарапты угуп, анан таразыга салып, анан өзүбүздүн чечимди чыгарышыбыз керек. Мына азыр айтты Мадумаров, Лейлек районуна балдарды ээрчитип барып. Биз фракция менен бардык, фракциянын курамы менен бардык, ошол жерде жыйынды өткөрдүк, эл менен жолугуштук. Бул бир. Баткен районунун губернатору, Лейлек районунун акими биз менен чогуу жүрдү, баардык сөздөрдү укту, биз менен чогуу отуруп, чогуу жаран иштер болду. Ташматов деген менен сүйлөшөт дейт. Ташматовуң, Бешматовуңду, кимди болсоң, ошонуңду карма дагы, эгер аткезчилик кылып аткан болсо, өмүр бою камап сал. Биз баргандан кийин депутат катарында бизге көрүнгөн киши келип өзүнүн арыз арманын айтат, жүзүн жашырган жок, силердин кызматкерлериңерге окшоп бет чүмбөттөнүп алган жок, сайгактап качкан жок, түздөн түз ошол жерде камерага айтып атат. 500 доллар берем десем болбой атат, 1000 доллар бересиң деп атканын бүтүндөй дүйнө жүзү көрдү, укту. 1000 доллар бер, өткөрүп жиберем деп айтып атат дейт. Ушул жерден дайым эле 500 доллар менен өтүп жүрчү элек, азыр ставкасын ушундай көтөрүп алды деп. Мен ал жерде иштебейм, мен ал жерде түнөгөн жокмун. Ошол какшап айтып аткан инсандын сөзүн сиздерге жеткирдик. Экинчиси, эң арзан баа бизде дейт. Аткезчилик качан болот, урматтуу туугандар? Аткезчилик бир мамлекеттен экинчи мамлекетке мыйзамсыз товар ташыганда болот. Эгерде мыйзамсыз товар ташып аткан болсо, ошол жерде тургандардын баардыгы чек арада туруш керек. Кыргызстандын ичинде бир райондун ичинде эки айылдын ортосунда эч кандай пост турбаш керек. Мен дагы бир жолу айтам, мына ошол жердегилердин баарын какшап жазып аткандары ар бирибиздин колубузда бар. Ошол райондун депутаттары, шайланып келген райондун депутаттарына кайрылып аткандар бар. Мына момундай болуп, ачыктан ачык дыйкандарга селитра жетишпейт, кымбат. Шайлбек Оразалиев деген мырза урматтуу Абдыкарим Карбековичке кайрылып атат. Бул киши ким? Баткен районундагы азыр өкмөттүн өкүлүбү, кимдин өкүлү экенин да билбей калдың азыр. Мына ошол областтын губернаторуна кайрылып атат. Лейлек районунан Кулунду айыл аймагына жер семирткич жетпейт. Областтын губернатору жооп берип атат, эртеге точка коем дейт. Андан бери 9 күн өттү. 25 тонна селитраны алып баратып, ошол жерден өткөрө албастан кайрадан төгүп таштап кетип калды. Кимге пайда, кимге зыян? Чек араны кайтарыш керек, эки айылдын ортосун эмес. Аткезчилик болгондо күйүүчү май деп атасыңар же башка бир өсүмдүк майын деп атасыңар. Ал өсүмдүк майлар аткезчилик боюнча болсо, Кыргызстандан башка жака чыкпайт. Кыргызстанда өстүрбөйт аны, Кыргызстан чыгарбайт ал майды. Контрабанда менен сыртка ташып кеткендиктей, биздикилер араңдан араң сырттан ташып келип атат. Азык түлүк коопсуздугу жөнүндө сөз кылып атат. Азык түлүк коопсуздугу качан пайда болот? Качан ошол дыйкандарга арзан жер семирткич келип, дыйкандар өз убагында сээп калганда. Азыр жай башталды, азыркыга чейин турат. Мына айыл чарба министрлигинен Темирбаева айымга кат жолдоп атат. Сиздин сунушуңуз боюнча дейт, мамлекеттик материалдык резерв фонду аркылуу Өзбекстан Республикасынан алынып келинген 4977 тонна болсо керек аммиак селитрасын Баткен областынын дыйкандарына бөлүнгөн 378 тоннасы Кызыл Кыя шаарында кампасында турат дейт. Кызыл Кыяда турат, Кулундуга жетпейт. Эмнеге? Пост бар. Билесиңер да силер, кайрылып атат да, күндө эле какшап ыйлап атат да ошолор. Канын ичпей, эмнесин ичип атасыңар анан? Мына жерде дагы жазып атат: алынган маалыматтардын негизинде Баткен областы боюнча шашылып ташылып келинген минералдык жер семирткичтердин басымдуу бөлүгү Кыргыз жер семирткичтеринин ташып келүүчүлөр ассоциациясы, КАПУ деп коет, тиешелүү жетекчиси Акунбеков телефонунан бери берип атасыздар. 2800 тонна аммиак селитрасы баасы 38 сомдон болуп атат, биздики кымбат болгон үчүн сатылбай атат деп айыл чарба министри берип атат. Бул катты Мадумаров жазып аткан жок. Андан кийин мына айыл өкмөттүн башчысы Маликов деген азамат кайрылып атат. Кулунду айыл өкмөтүнүн башчысы маалымдама берип атат постто турган азаматтарга, тойбогон азаматтарга берилет ушул маалымдама. Кулунду айыл өкмөтү тарабынан Кулунду айылынын тургуну Сулайман уулу Кубатбекке дыйкандарга сатуу үчүн Кызыл Кыя шаарынан 25 тонна жер семирткич түрүн алып келет. Блокпосттордон өтүү уруксат бериңизди суранабыз. Шофер Марасилов Газбек Тагаевич, номери 7887, прицеп 08, бүт номери менен берип атат. Айланайындар, айыл өкмөттүн башчысы берип атат ушуну, Мадумаров берип аткан жок. Артында дагы ишенбесе, момундай кылып бүтүндөй кимге канча кап керек, 25 кап, 15 кап, 40 кап деп туруп кол коюп туруп берип атат. Булар да өтпөй атат, себеп тойбой атат посттор. Мына ушуну айтып атабыз биз. Эгерде кимдин кайсы бир айылдан шайланып келген депутаттар мага ушул айтылган нерселер өз убагында келип атат десе, айтыңыздар. Алар эмес, мына айыл чарба министрлиги жооп берип атат. Биздикинин баасы момунча болуп атат, бирок эл ташып келген арзан болгондуктан биздикилер өтпөй атат деп, туурабы, жолдош министр? Мына могу жерде расмий түрдө жооп алды. Эгер бул жооп туура эмес болгон болсо, Миргүл айым, сизге да алдыңыз да ушул жоопту, туурабы? Биз факты менен сүйлөйбүз, жалаң факты менен сүйлөйбүз. Эгерде кара баягы жаманатты кылам дей турган болсоңор, 3 күн кайра кайра КТРдин менен регионуңардан сайратсаңар, элдин башын маң кылабыз деген болсоңор, эл азыр түшүнүп калган. Крышевать этип атат деген сөздөрдү, мен ушул сөздөрдү билбейт экенмин. Аны менен силер алек болосуңар. Кимди крышевать этип атканымды билсеңиз, четинен алып барып камаңыз. Камаганга устасыңар азыр силер. Ар кандай жалааны жаап туруп, 2 айдан кийин чыгарып, бирдеме десе, эми ушинтип койдук да деп коюп кете бере турган заман болуп калган. Ошондуктан, урматтуу кесиптештер, биз фракция менен барып келген жыйындын жыйынтыгы боюнча областтык жетекчилик менен дагы, райондук жетекчиликтер менен дагы керемет сүйлөшкөнбүз. Мына ошолордун жыйынтыгын көрүп атабыз, биз кызматташып атабыз. Экинчиден, коопсуздук кызматынын кызматкери болобу, чек ара кызматкери болобу, Ички иштер министрлиги болобу. Мына Ички иштер министрлигинин ошол жердеки башкармасы полковник мыкты өзүн алып жүрдү. Баардык кызматтын жетекчилери мыкты алып жүрдү. Областтын жетекчиси, коопсуздук кызматынын жетекчиси мыкты алып жүрдү. А жанакы бизде иштебейт деди, ошол жерде качып жүргөн жигиттерди бизде иштебейт деп жооп берди. Биздин кызматкер эмес деп жооп берди. Биз Казакстанга бардык. Биз кыргыз парламентинин депутаттарыбыз. Ошол жерде баарыңыздар күбө болдуңуздар. Бажы кызматы болобу, чек ара кызматы болобу, полковниктер келди дагы айтты. Нөөмөт жетекчиси полковник Баландаймын, түкүндөймүн. Муну маданияттуулук деп коет. Кыргыз Республикасынын аймагында Жогорку Кеңештин депутаты кандай жерге барбасын, ошол жерге жооптуу киши келип өзүн тааныштырууга милдеттүү. Эгерде сабаттуу болуп 36 тамганы тааныган болсо, кыргыз мыйзамдарын окуган болсо. Жок, кокустан келип калган болсо, ошондой болуп жапайы болуп качат анан, эмне кылышын билбей. Биз, урматтуу депутаттар, абийирибиздин алдында, жараткандын алдында ушул кезге чейин таптаза келгенбиз. Соңку демибиз чыкканга чейин таптаза бойдон кетебиз. Каралагандар көп болгон. Алардын бирөө жок бүгүн. Ошондуктан мен Самый Кожо Мирлан мырзага, Балбак мырзага ыраазычылык билдирем. Баш кесмек бар, тил кесмек жок. Уруксат берип койгонуңуздар үчүн терең ыраазычылык билдирем. Тийиштүү маалыматтар болсо, дагы да айтканга даярбыз. Рахмат.